Экөөбүз канча жылдан бери чогуу жашап атпайбызбы. Анан эми экөөбүз сырдаш болуп калдык. Эми мындайча айтканда, дос деле болуп калбадыкпы. Эми сен мага деле мындай сырларыңды айтып, дос катары деле мамиле кылбайсыңбы? Кандай дос? Эми мисалы, жана Сейит деген классташ досуң бар го. Элестет эми, мен мисалы Сейит деген классташың, досуңмун да. Ошого деле сырларыңды айтасың го. Анан мага деле сырларыңды айтып, кичине менен деле бөлүшүп. Койчу эми, ушу кантип болсун эми, болмок белем ошондой? Анда башкача болуп калат го, могу моундай болуп калат да андачы. Доске, кечээ күнү парктачы. Кайсы парк эле, доске? Жана Ататүрк парк. Кетип баратсам эле, алдыман жанагы Айнаш чыгып калбады, элестет. Айнаш жанагы биринчи класстан бери сүйүп жүргөн Айнашпы? Ошол да, ошол. Элестет, эмне дешимди билбей жалдырап токтоп калбадымбы. Доске, сенин Айнаштын номери бар да? Жок, мен номерин алган жокмун. Анын үйүн билесиң да, Айнаштын, э? Кой, үйдө аяшым укса эмне дейт? Доске, эми аяш эмне болуптур? Аяш эми жатат да, эми аяш үйдө чаң сүртүп. Кайсы Айнаш? Кой, доске, ой, Айгерим, кой. Качан көрдүң? Каяктан көрдүң? Жок, эми көрдүңбү, болбойт бекен мындай дос болуп жашаганында. Сен кайсы Айнаш? Россияда иштеп жана жашап жүргөн мекендештер үчүн Казакстанга арзан баада барып келүүнү кааласаңыз, ушул номерге чалыңыз.